Машина токтой эмес. Мас. Бул кырсык өткөн жума күнү Бишкекте болду. Анда жөө адамдар өтүүчү тилкеде бараткан 3-чү класстын окуучусун катуу ылдамдыкта келе жаткан унаа сүзүп кеткен. Баарынан кейиштүүсү бул окуядан кийин кылмышка шектүү айдоочу өспүрүмдөргө жардам берүүнүн ордуна качып кеткен. Бирок жол кырсыгы болгон учурда унаанын мамлекеттик номуру түшүп калып, анын негизинде милиция бир нече сааттан кийин машинаны шаардын четинен тапкан. Ал эми кырсыкка шектелип жаткан айдоочу милицияга өзү келген. Ал спирт ичимдигин ичип алганы аныкталган. На шоку состояние вот, да, испугался, вот только себя прихожу. Вы были в трезвом состоянии? Да, а потом, как себя пошел с другом, созвонился, и друг приехал, и попросил пиво купить мне. Дарыгерлердин айтымында кырсыкка кабылган окуучулардын бири өзүнө келип, өз алдынча тамак жей баштады. Ал эми экинчиси дагы деле комадан чыга элек экен. Дарыгерлер анын баш мээсинде кан уюп калганын айтышууда. Бирөө болсо Сыранов Алимбек Навал кишини оорураак. Биз томограмма жасаганда ошо мээсинин гематома чыгып атат, чоң внутримозговый гематома. Ошондуктан баягы акыбалы оор болуп атат. Анан анын буту да сынган, акыркы да сынган. Внутренний орган даже пока ему уродит. Да, акуалым чын айтсам оорураак. Соңку мезгилде көбөйүп жаткан жол кырсыктарынан улам жарандык активисттер бийликтин бардык бутактарына ачык кайрылуу жолдоп, өлкө жарандарынын коопсуздугун сактоо үчүн аракеттенүүгө чакырышууда. Алардын айтымында айдоочуларга күбөлүк берүүдөн тарта патрулдук милициянын ишин реформалоо керек. Андан тышкары саясий эрк менен коопсуз шаар, андан ары коопсуз өлкө долбоорлорун тез арада ишке ашыруу зарыл. Ал эми саясий эрки жок, жөн эле унчукпай олтура бергендиктен күн сайын бизде 3 кыргызстандыктар каза табып атат жолдон. Ар бир жумада 2 жаш бала каза табат экен. Ар бир айда бир ай унчукпай коюшса, бир айдын ичинде 100 кыргызстандык каза болуп атат. Бул деген согуштан дагы ашып кеткен өлүмдөр болуп атпайбы? Буларга эмне үчүн унчукушпайт? Анан биз мындай жалаң гана эмоционалдык эле эмне үчүн мындай болуп атат деп айткан жокпуз. Биз аларга сунуш берип атабыз. Эмне кылганга болот бир айдын ичинде? Эмне кылганга болот ошол 6 айдын ичинде? Расмий маалыматтар боюнча өткөн жылы 128 бала жол кырсыгынан каза тапкан. Алардын 58% жөө жүргүнчүлөр өтүүчү тилкеден, 5% велосипед тээп аратып кырсыкка кабылган. Өткөн жылдарга салыштырмалуу балдардын өлүмү менен коштолгон жол кырсыктары 10% өскөн. Мындан улам депутаттар дагы өкмөт маселени чечүүгө чындап киришүүсү керек деген айтышууда. Жоопкерчиликти күчөтүү менен мен ойлойм чечилбейт. Анткени бул өтө көп тараптуу маселе болуп атат. Биринчиден ошол эле мектептерден профилактика катары эрежелерди, жол эрежелерин үйрөтүш керек. Экинчиден жанагы бүгүнкү күнү водительский праваларды кандай алынып атат. Мен билгенимде бир 40 бизде бүгүн авто мектеп бар экен. Алардын деңгээли кандай, кандай шарттарда алар окутуп атат. 2.5 ай окуп, анан права алса болот. Эми көп учурларда ошо праваны сатып алса деле болот деген сөздөр угулуп атат. Ошондуктан мен ойлойм, бир жоопкерчилик бул жактан да караш керек го дейм. Эл өкүлү Алтынай Өмүрбекованын айтымында жакын арада өкмөт жылдык отчёту менен парламентке келет. Ошондо бул маселе сөзсүз көтөрүлөт. Мирбек Айткеев, Самат Дөлөтакунов, НТС.